Assalamu alaikum ardaqtuu замандаштар, жалпы мекендештер, жылкы ишкуозчулары, сак саламатсыздарбы? Мен бүгүн сиздерге Ноокат жергесинен Ноокаттагы Арбын айылынан сатка коюлган биелерди, тайларды, кулундарды көрсөтмөкчүмүн. Экрандан алыстабай туруңуздар. Бир четинен сиздерге сурайын, билейин бул тайлардын жашыны, сырыны, сынына дегендей. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай сага? Жакшы, Кудай. Амансызбы? Өзүңүз. Секем, Кудайга шүгүр. Биелерди сатка коюп турсуз да? Ооба. Тетиги баласы ушунун баласыбы? Ушу биенин баласы, ооба. Жүрүңүз, жакыныраак барып сурайынчы мен сизденчи. Бунун жаштары кандай болду? Кайсыл жактан келген? Биенин жашы 4 жаш. Мол бенимби? Ооба. 4 жаш. Ооба. Мына ушу биринчи баласы. Мол кулунбу? Ооба. Охо. Мына кулунду көрүп атасыздарбы, туугандар? Буту колун караңыздар, турушун караңыздар. Канча айлык болду бул кулуну? Кулун 6 айлык болду. 6 айлык? Ооба. Мунун каны кандай болду, каны ага? Каны эми энеси Россия. Ага. Кулунун атасы Польша. Польша. Таза канды Польша окшойт. Болгондо да канчы? Польшадан кийин айырга койгон. Өзү турушу ушундай мына? Ооба. Машалла. Бир бала чыгат го будан, туугандар. Жүрүңүздөрчү. Мына энесине барайчы. Иштин баары энесинде болсо керек, атасында дегендейчи. Россиядан келген. Россиядан келген. Канча жашында алып келдиңиз эле муну? 2 жашында келген. 2 жашында? Бийи экен аябай. Бою дагы, башкасы дагы дегендейчи. Үйдө эле кармалаттыңызбы 2 жылдан бери? Үйдө эле. Өзүңүз чоңойттуңуз мына кулуну менен. Ооба. 6 айлык кулун. Ооба. Ох, ох, ох. Буга чейин клиенттер болдубу ага? Эми сурап атышкан. Мына кулунга сөзсүз болсо керек эмичи. Эми кулун өзүн бөлүп сат дегендер көп болот. Көп болот. Ооба. Жакшы акча беришет. Жакшы. Ден соолуктар кандай болду ага? Ден соолугу бар жооуна жооп. Жооп бересизби? Кепилдиги менен. Баары таза. Машалла. Мына кулундун жанына барайынчы мен, туугандар. Кашка кулунунчу. Буга килишке кое элексизби? Жок, килишкеси жок. Машалла. Оо. Көрүп атасыздарбы? Турушун көрүп атасыздарбы, туугандар? Арбын айылында, Ноокатта. Алгы. Жүрүңүздөр. Ох, ох, ох. Мына кашка энеси дагы кашка экен да бунун, а? Ооба. Энеси дагы кашка, туугандар. Бунуңуз азыр боз эмеспи? Азыр боз. Боз. Канча айлык болуп калды? 5 айлык. 5 айлык? 5 айлык. Кандай жылкыга койдуңуз эле мунусуну? Бунун койгон айгырыбыз Россиядан келген, чисто данчак эле. Данчак? Охо. Өзү российский. Эми нактан российский болуптур дейм, а? Өзү ошо Россиядан келген Орловский. Машалла. 5 айлык болду деңиз. 5 айлык ичинде бар. Кимге насип кылса, бир пешенеси бар адамга насип кылат экен дейм булчу. Ал сатылдыбы атасы? Атасы сатылып кетти анысы. Өзбекстанга 35 миң долларга. Охо. Мынабул сиздер көрүп турган туугандар биенин ичиндеги 35 миң долларлык жылкынын тукуму экен. Ошонун канынан. Чамданыңыздар андыктанчы экрандагы тетиги номерлерге чала бересиздер, сүйлөшөсүздөр. Келесиздер, насип кылганыңыздар аласыздар. Бул экөө тез эле күндө өзүнүн ээсин талап кетки дейт туугандар. Мына жүрүшүн карасаңыздар. Нары бери бастырып коюңузчу ага бирчи. Ары бери. Агам зорго эптеп атат, анычы. Нары тартып, бери тартып. Көрүп атасыздарбы? Жамбаштарын караңыздар. Башын караңыздар, турушун караңыздар дегендейчи. Туяктарды карасаңыздар. Машалла. Токумдарды көрүп атасыздар. Ичине кирип турат баарычы. Ох, ох. Ага, мунун пулу кандай болду эми? Пулун 700 миң сурап атабыз ошо эне балага. Эне балага 700 миң. А бөлүп сатуу жолдору жан барбы, жокпу? Эми сүйлөшөбүз аны. Аны сүйлөшөсүз. Сүйлөшөбүз. Келишсеңиз сатасыз. Келишип басак сатабыз. Уктуңуздарбы? 700 миң сом кеме болобу? Болот. Түшүп бересизби? Ооба. Кеме бар туугандар. Эгерде сиздер энесини же мынабул келечеги бар кулунду алам десеңиздер, анын дагы жолу каралган, келишим баада аны дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Келе берем. Туугандар, мен сиздерге кайрадан ушул эле короодон сатка коюлган мынабул сиздер экрандан көрүп турган тайларды дагы чагылдырып берем. Булар дагы сатылат. Баары сатылат. Ага, кандай болду эми булардын жаштары, аркы бергиси дегендей? Булардын жаштары быйылкы кулундар, 5-6 айлык кулундар. Алды 6 айлык деңиз? 5-6 айлыктар. Кайсыл жактан келди ага? Булар Бишкектен келди. Бишкектен? Ушинтип жайылып эле жүрөбү да? Ооба. Байлабайсыздар, эчтеке кылбайсыздар? Жок. Байланыла элек. Жүрүңүзчү. Канча баш бар эми бул жерде? 8 баш. 8 баш. Баары сатылат. Баары сатылат, ооба. Ден соолуктары, аркы бергиси? Ден соолуктары таза. Мына жакыныраак барайынчы, жегенин көрүп атасыздарбы туугандар? Жегенин көрүп атасыздарбы? Ден соолуктун бардыгы ашказандан башталат дегендей мынакей. Кор экен. Таштап койсоңуздар ушул жерден жеп өздөрү эле ичти билет экен. Ага, булардын баалары кандай болду эми? Бааларын 80 миңден деп атабыз. 80 миңден? Ооба. Даналап ала турган болсочу? Аны деле сүйлөшөбүз. Аны да сүйлөшөбүз. Баарын алам десе, ичинде жолдору барбы? Жолдору бар. Түшүп берүү. Угуп атасыздарбы туугандар?
Мынау сиздер көрүп турган 8 баш тай сатылат Ноокатта Арбын айылында. Эгер сиздер 8 башын барын алам десеңиздер, анда сиздерге бираз-бираз арзандатуу жолдору каралыптыр. Ал эми тандап алам десеңиздер, анда келишесиздер 80 000 аны дагы аркы берке. Түз эле келе бересиздер. Алишер дүкөнүнүн 10 капталга жүрсөңүздөр, мынау узундан түшкөн сарайга келип, мынау 8 баш тайды ага жанаша бени сиздерге көрсөткөн кулуну менен ала бересиздер. Экрандагы номерди көрдүңүздөрбү? Биз кайттык. Амандыкта жолугушканча.